Фархатчан Олу Олмасбек ишкердикти колдоо борбору. Бизнес старт гранттык долборунан 200 000 сомго баланган компьютердик кызмат көрсөтүү жана оңдоо боюнча жабдыктарга ээ болду. Ал кесиби боюнча программист адистигин бүтүргөн. Учурда IT адистиги боюнча билимин жогорулатуу аракетинде. Техникага кызыгуусу күч болгондуктан бул багытта ишкердикти баштоо максатында долборго катышкан. Бизнес чөйрөсүндөгү жаңы ыкмаларды колдонууну үйрөнгөн жаш ишкер келечекте ар бир экинчи үй-бүлөдө компьютер пайда болоорун айтып, аны оңдоо кызматтарына муктаждык өсөт деген максатта. Бүгүн компьютердик кызмат көрсөтүү жана техникалык оңдоо борборунда жеке ишин баштады. 1-2 жылдын ичинде уже адамдарда уже компьютер, ар бир экинчи семьяда уже компьютер боло баштайт да. Анан уже ремонтко потребность күчөйө баштайт. Ошондо ремонтту основной окуябыз дагы. Только технический жактан, технический программа жактан обслуживание этого, за нас SMM специалисты, фриланс биржа, шокат, шолор менен иштешебиз кичине. Да, мындан да чоң кызыктуу болду. Ооба. Эми канча убакыт кетет? Анык эле болбойм, бирок менин өзүмдүн ниетим чоң IT компания кылыш. Долбоор FSDS уюму тарабынан каржыланып, GIA Бизнес Ассоциациясынын Баткен GIA филиалы менен биргеликте анын алдында түзүлгөн ишкердикти колдоо борбору Бизнес Старт гранттык долбоор алкагында окутулду. FSDS коомдук фонду аймактардагы социалдык жана экономикалык демилгелерди колдоого багытталган. Негизинен жаштарды, аялдарды жана миграцияга дуушар болгон максаттуу топторго багытталган долбоорлор ийгиликтүү ишке ашып келет. Алсак аталган фонддун колдоосу менен 2000ден ашык ишкерлерге каржы тарабынан колдоо көрсөтүлүп, бизнесин өнүктүрүүсүнө салым кошкон. Фонд алдыда жаш ишкерлерди колдоону улантарын билдирет. Биз регионалдык долбоорлорду ишке ашырабыз. Регионалдык дегенде Кыргызстанда дагы, Тажикстанда дагы ишке ашырабыз да. Алыскы аймактарды камтысын деп. Эмнеден айылдарда да жаш ишкерлер бар да. Алар билимге муктаж да, ишкерлик билимине муктаж. Ошон үчүн мына сонун нерселер Кызылкыяга жай ачылды. Биз сыяктуу мына долбоорлор аркылуу булар ошого болгон мүмкүнчүлүгүн кеңейтип атышат да. Баткен облусу мисалы былтыр биз 2 ишкерлерди, жаш ишкерди колдодук, быйыл мына Кадамжайда дагы бирөө болду. Баткен ишкердикти колдоо борбору тарабынан бир жыл ичинде бир нече проект жүзөгө ашырылды. Анда аялдар, жаштар атайын окутуудан өткөрүлдү. Долбоор алкагында Кызылкыя шаарынан тышкары Кадамжай районунан да бир ишкер кондитердик цехти өнүктүрүүгө колдоо тапты. Бизнести өнүктүрүү боюнча кеңеш берүүчү Дастан Турдуев ишкердикти алып кетүүнү каалаган жарандардан жүздөгөн арыздар түшкөндүгүн билдирди. Бизнес старт гранттык долбооруна 40 ашуун жаш ишкерлер окутуудан өтүштү. Ошол каражат табуу маселесинде жардам беребиз, окутуу маселесинде жардам беребиз, алардын башка ишкерлер менен болгон мамиле түзүү, сатуу маселесинде, андан сырткары ишкердигин өнүктүрүүгө, бизнесин өнүктүрүүгө тиешелүү болгон бардык суроолорго керек болсо, жана бизде сопровождение деп коебуз, башкача айтканда анын ишинин жүрүшүндө толук көзөмөл жүргүзгөнгө чейин иштерди алып барабыз. Баткен облусунда соода-саттык кызмат көрсөтүү тармактары боюнча ишкердик өнүгүп келе жатат. Адистердин айтымында ошондой эле өнөр жай жана өндүрүш тармагында да суроо талаптар жогору болууда. Ал эми жаш ишкерлер ассоциациясы тарабынан ишкерлерге маркетинг, бизнес, юридикалык салык маселелери боюнча колдоо көргөзүлөт. Алтынай Шабидинова, Ислам Аманов, Алтын Бешик жагылыктары.